Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар. Гапыр Мадаминов агайыбыздын устаттык өнөрү китебинин номер 43-чү сабак. Билим алууда проблемасы аныкталган окуучу менен иштөө деген тема боюнча сөз кылабыз. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Окуучунун окуудагы проблемаларын аныктоодон максат аны таап жазып билип койбостон, биринчи ошолорду системалаштырып, экинчиден анын себебин үйрөнүп, үчүнчүдөн ошону түзөтүү жолдорун жана методдорун иштеп чыгуу керек. Төртүнчүдөн түзөтүүнүн илимий практикалык негизделген план программасын иштеп чыгып, аны окуучунун өзү, ата-энеси менен биргеликте түзөтүүгө жетишүү зарыл. Көңүл буруңуздар, урматтуу угармандар, ал үчүн иштин төмөнкү раттуулугун агай бизге сунуш кылат. Биринчи, окуучунун проблема кемчилигин деталдап үйрөнүп, жазып чыгуу керек. Экинчи, проблеманын себебин деталдары менен жазып чыгуу. Эмнелерди окуучу билбейт, жасай албайт. Эмне жөнүндө такыр түшүнүгү жок. Кайсы класстын материалын, кайсы глава, теманы, эреже, закондорду билбейт, жасай албайт. Жана башкаларды. Мисалы, көбөйтүү таблицасын билбейт, же болбосо бөлчөктөрдү көбөйтүрүп кошо албайт, сүйлөмдү талдай албайт, жана башка ушул сыяктуу. Ошол проблема кемчиликтерди түзөтүү үчүн эмнелерди кайталап үйрөнүп, окуп билиши керек. Кимден үйрөнүүсү керек? Эмне кылып бул проблеманы чечип түзөтүү керек? Мына ушуларды иреттеп жазып айтып берүү зарыл. Демек, урматтуу кесиптештер, ошол кемчилик проблемаларды чечип түзөтүү боюнча атайын иш-чаралардын план программасын зерикпей деталдуу түзүп, аны окуучунун колуна, ата-энесине берилсе дагы абдан жакшы болот. Ошондо ал өзү ошол проблема катасын программанын негизинде түзөтүүгө аракет кылат. Ал эми мугалим бир жолу план программа түзүүгө эле убакыт кетирип, калган убакытты уюштуруп, контролдоп турат. Бул өтө эффективдүү жол. Себеби, мугалимдин убактысы үнөмдөлөт, окуучунун колунда проблеманы чечүүнүн так сапаттуу жазылган программасы болот. Ошол эле учурда программаны чечүүгө окуучунун ата-энеси дагы катышат. Окуучу өз кемчилик проблемасын өзү программанын негизинде түзөт. Ал эми бул окуучу үчүн мааниси өтө чоң болот. Себеби, биринчиден кызыктуу, экинчиден окуучу өзүнө өзү ишене баштайт. Көңүл буруңуздар, урматтуу кесиптештер, биздин дагы бул жерде кемчилигибиз бар. Окуучуларга биз алардын катасын айтабыз, эки коебуз, мүмкүн бир аз үйрөтөбүз да, бирок каталыктын себебин таап, түзөтүү жолун көрсөтпөйбүз, программа түзүп бербейбиз же түзөтпөйбүз. Жөн гана курулай сөз менен айтып коебуз, ал эми ал көпкө окуучунун эсинде сакталбайт. Ал эми программаны чечүү же билимин өстүрүүнүн программасын колуна берип койсок, анда бул өз алдынча аракетке программа болуп калат. Көңүл буруңуздар, бул программанын болушу окуучунун өз алдынча иштөөсүнө контроль кылууга дагы жакшы. Мугалим, ата-эне, окуучу өзүн өзү да текшере алат. Программанын болжолдуу төмөнкү формасын агай бизге сунуштайт. Билим алуудагы проблеманы чечүүнүн атайын индивидуалдык программасы. Биринчи, катар номери кетет. Андан кийин эмнени түзөтүү үйрөнүү керек? Ал үчүн кайсы эмнени окуп билүү керек? Мисалы, китеп, тема, бөлүмдү жазып коюш керек ушул графасына. Андан кийин мөөнөтү, эскертүү. Мөөнөтү деген жерге сөзсүз түрдө ошол убакытты коюу зарыл. Көңүл буруңуздар, урматтуу кесиптештер, окуучуларга бул план программаны түзүү үчүн мугалим өзү дагы өз кесиби предметинен өтө терең, толук билимдүү болуусу керек. Антпесе үстүртөдөн жарым жартылай болуп калат. Эск алуучу нерсе, урматтуу кесиптештер, бул тууралуу сөзсүз түрдө класс жетекчи, ата-эне бул программадан дагы кабардар болуусу керек. Аны аткарууга окуучуга жардам берип уюштуруусу зарыл. Окуучунун окуудагы проблемаларын аныктоодо мына ушул план программа менен иштөө мага дагы абдан жакты. Жалпы бардык кесиптештер, сиздерге дагы сунуштаймын. Көңүл бургандарыңыздарга чоң рахмат, саламатта калыңыздар.